Ооба, эми мынча мына. Кара, мынакка көтөрүлүп. Эми ошого, ошон үчүн жасаттым да. Эки кирейт, эки чоң экен. Нормально, бирок мына башкача, мына эми эме көрүңүздөр, починдар кетти. Кыздар, мен мамопластика боюнча дагы бир рилс чыгарам, себеби менин подписчиктерим арасынан мен дагы аябай жасаткым келип жүрөт. Мен коркуп жүрөм, мен чыгына албай жүрөм, кандай экен дегендер толтура экен. Өзүм жүрөмүн, 50% уже жасаткан кыздар, 50% дагы ушул жасатайын деп жүргөн кыздар бар экен. Ушул боюнча мен сиздерге айтам. Эмне, мен аябай кыйналдым 3 күн, бирок я знала, что осознанно баргам. Операциядан кийин кыйналасың, бирок мен менен жасаткан кыз почему то кыйналган жок. Эмне үчүн, кандай, ушул боюнча кененирээк рилс кылайын, себеби сториске мен мунун бүт баардыгын жакшынакай кылып батырууга азыр күчүм дагы жок. Мен сыртыма стерва көрүнгөнү менен, ооба, ал жагым деле бар менин, бирок мындай аябай назик, көңүлүм назик, тырс этсе, пырс эткен, көңүл шал болуп, көзүмдүн жашы токтобой, жакын адаммын да. Ошондой болуп, ошондоймун өзү негизи, мен ошондой кызмын. Анан наркоздон кийин оюм бир жер, бир нерсени мен мынтип токтоп ойлоно албай элемин. Азыр деле ар кандай ойлор толтура жана дене стресс алды да, унутуп калып атам. Кечээ бир эме, жанагы деп бир подругабызды айтып атса, жок, мен андай тааныбайм дейм го. Качан эмне болду эле, тоже унутуп калып атам, аттарды унутуп калып атам. Это нормально, мне кажется. Видке көңүл бурбайбыз, кыздар, колум чачыма жетпейт. Мен эми ботокс сайдырган кыздардын катарын толуктабай калдым. Бүгүн полный баардыгын алып салдым, могу өзүмдүн губам калды. Акыркы жүктөгөн рилсти көрсөңүздөр, ошол жерде өзүмдүн губам турат. Временно, конечно. Мен азыр эми лечение бүткөндө могулорду подключать этем, могул витаминдердичи. Бул, караңыз, жүрөккө, мээге, память, көзгө, анан мышцаларга жардам берет да. Омега бул, мисалы, ушунун бүт баардыгы эң көп дозада адамдын организминде нормалдаштырылган миллиграммдар полный артында турат жасалып чыкканда. Эми караңыз, обычно рынокто булар кандай сатылат, сизге кандай предлагать этишет? Рынокто дегенде кандай сатылып келет витаминдер? Жүрөккө өзүнчө, көзгө өзүнчө ичесиз, мышцага өзүнчө ичесиз, бул жака өзүнчө ичесиз да. Вот ошонун бүт баардыгын ушундай бир кылып жасалган. Биз ошол жагын дагы карап, канчалык деңгээлде ден соолугу бар, эмнени сатып атабыз, бул канчалык деңгээлде жараткандын алдында ошол адамдын ден соолугуна пайда алып келебиз, ошол жагын карап, сонун витаминдерди алып келгенбиз. Бизде продажада бар, кайрылсаңыздар болот.